Бишкек шаарында Fusion Concept Кыргызстан дүйнөлүк чемпионатына тандоо өттү. Ага дүйнөнүн тогуз өлкөсүнөн келген мыкты бийчилер катышып, өз өнөрлөрүн тартуулашты. Башкы калыс катары Канон Зузуа, Чо Ин Хуан баштаган белгилүү бийчилер келишти. Жеңүүчүлөр Франциянын Париж шаарында өтө турчу дүйнөлүк чемпионатка катышат. Анын байге фонду 4500 доллар. Аталган чемпионат быйыл Кыргызстанда үчүнчү жолу уюштурулду. Биринчи жолу 2022-жылы өтүп, ага Мадоннанын хореографы Марвин Гофин хип хоп жанрында үлгү сабактарды өткөргөн. Францияда өтө турчу чемпионатка дүйнөлүк калыстар тобунун курамына кыргызстандык бийчи Жан Воинов кирген. Чемпионат мира по танцам, у нас проходит отбор. Бул чемпионатка тандоо Кыргызстанда катары менен 3 жылдан бери өтүп келе жатат. Биздин бийчилердин потенциалы абдан чоң. 2 жыл мурда Кыргызстандын атынан биздин бийчибиз Франциянын өзүндө өткөн дүйнөлүк чемпионатка катышып келген. Бул деген чоң жетишкендик. Келечекте дүйнөгө таанымал бийчилер чыгат деп ишенем. Bah, je pense que les danses modernes se développent beaucoup grâce aux réseaux sociaux. Мен Кыргызстанга 3 жылдан бери келем. Биринчи келгенде бийчилердин деңгээли баарыныкы бирдей болчу. Азыр байкасам, алардын деңгээли жогорулап, арасында дасыккан бийчилер көбөйүптүр. Чемпионат тууралуу айтсам, Кыргызстандан жеңген бир гана катышуучу Парижге жолдомо алат.